Ассалому алейкум, урматтуу Мош Кабардын катталуучулары, туугандар, амансыздарбы? Ден соолук жакшыбы, ден соолук? Бүгүн фитобочкадабыз, туугандар. Эркектерге тиешелүү дары чөптөр бар экен, аялдарга тиешелүү дары чөптөр бар экен. Толук обзор кылып берейинчи, жүрүңүздөр. Ассалому алейкум. Охо, иш үстүндө келиппиз да. Келиңиздер, жигиттер. Ассаламу алейкум. Сизби? Тынч, өзүңүздөр? Кандай болуп атат, алтасыздар? Биз алып атабыз. Бизде ушу хижама болуп атат азыр. Хижама болуп атат. Хижама алып атабыз. Хижаманын бир пайдаларын айтып кетсек, желкелерге Желк уюганга. Желкелер уюса, суук өтсө дең, а? Основной ушу давление болсо, остеохондроз болсо желкелеринде, ошолорго көп пайдалары бар. Анан баш ооруса алса болот хижама кылыпчы. Анан буттарында варикоз болсо адамдарда, Ошо талып пайдалуу. Уюса, основной ошолорго пайдасы жакшы, чоң пайдасы бар. Хижаманын пайдалары көп. Эң негизгиси бул сүннөт да, сүннөт. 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 Алла ыраазы болсун. Ассалому алейкум, ака. Алейкум салам. Кандай болуп атат? Сонун, сонун. Канчанчы жолу келишиңиз, айтыңызчы? Мен биринчи жолу келдим. Биринчи жолу келдиңизби? А, Кандай экен мындай массажга, кандай болду ощущениялар? Сонун болду. Жактыбы? Жакты, жакты. Келгиле, туугандар. Сиз аны ошо Ютубтан көрүп эле жүрө элеңиз, барыш керек эле деп. Ооба, барыш керек эле деп, бүгүн, кудай кааласа, бүгүн ниет кылып келдим эле. Жакшы. Ощущение жакшы тең. Могу жерде эки фитобочка бар экен. 150 килограммга чейинкилер бата берет экен да, как раз чоң экен могунсу. Ичи кенен бата берет. Өтө жакшы. Ошондо фитобочкага түшүшү, анан кийин ону чекеге жаткызып коет. Жанагы дары чөптөрдөн, бал аралашкан дары чөптөрдөн денеге сүртүп, дымдап пакетке. Анан кийин душка саласыңар, а душтан кийин массажы кошулуп канча болот тыйыны? Мындай айтканда, биз силерге фитобочка жөнүндө айтып кетейин, а? Ооба. Фитобочкага келесиздер, биринчи бир 15-20 мүнөт фитобочкада отурасыздар. Дымдап. Дымдап, ороп, ошол жерде отурасыздар. Чайды беребиз, жакшы отурасыздар, карап, териңизди арчып, өзүбүз карайбыз бул жерде камсыздар баарын. Фитобочкадан чыккандан кийин пакетке ороп, столго жатасыздар, бир ал жерде дагы бир 15-20 мүнөт. 15-20 мүнөт. Ал жерден чыккандан кийин душка түшүп чыгасыздар. Душтан чыккандан кийин Эзесиз. Бул жака жаткызып алып, массаж эзебиз, каршы бардык жагын, кудай кааласа. Келсеңиздер болот. Ушу основной эми пайдаларын айтсам, бул буттарга суук өтсө, Фитобочка. Фитобочканын пайдалары. Буттарга суук өткөн, бөйрөктөргө суук өтсө, ошолорго баарына жакшы, простатитке, ошолорго жакшы да. Семейныйлерге жакшы, эркектерге баардыгына. Могу аялдардыкы дагы бар экен, өтө жакшы кылыпсыңар. Могу эркектер, жигиттер, акелер, инилер өздөрүбүз келе бербей, эми жеңелерден алып келелик эми. Аялдар келсе болот, аялдар да. Аялдар аралашпайт экен бирокчу. Аялдар да, аялдар карайт. Алдын ала запись кылып, жазылып келсеңиздер, аялдарга жакшы Чалып болот. тең, а? Чалып, а. Жакшы. Келиңиздер, эжелер. Эжелер, карындаштар, келип бир ден соолукка кам көрөлүк. Могу ысык суук болуп, Москвада негизи суук өтүп бүттү да. Кандай болуп атат, тууган? Кудайга шүгүр, жакшы. Жакшы. Бир суук өтүп бүткөн окшойт, э? Ошондой суук өтүп, желкелер уюп эле азыр. Могу жерлер, а? Жакшы. Могу жерлер. Кое берди, кое берди го баягы жогу. Канчанчы жолу келишиңиз? Мен экинчи жолу келишим. Экинчи жолу келишиңизби? Жакшыбы? Кандай карайт экен? Өтө сонун Мамилелери карашат. жакшыбы? Чайларды даярдап коюп коюпсуңар, э, молодец. Чайларды берип, бетти арчып могу жерден, а? Мен досум бар да, фитобочкага түшкөн эмес. Сурайлыкчы бер. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар, туугандар? Ден соолуктар, иштер? Кандай, биринчи жолу түшөсүңбү, досум? Биринчи жолу түшөбүз, кудай кааласа. Элден угуп, өзүм негизи таксиде иштейм, ушу таксиде жакшы дейт, суук өткөнгө, наркы беркиге. Таксиде негизи суук өтүп кетет да. Таксисттер билет өздөрү жакшы, ошо бүгүн түшүп результаттарын айтабыз. Желкелериң уюйбу? Желкелери уюйт, ооба, суук Могу жерлер, өтүп. а, досум, а, могу жерлер, а? Желкелери катуу уюйт, жатканда буттар уюп. Ощущенияңды айтып бересиң эми, кудай кааласа, могу Ооба, видеонун азыр түшүп аягында. көрүп берем силер менен чогуу. Туугандар, эми мен адрести айтып коеюн. Краснодарская улица 57, корпус 1. Көрүп турганыңыздар, онову Люблино метросунун 6 выходу. Выходтан чыккандан кийин могу килтеген бургер деген жазуу турат. Көрүп турганыңыз могу ак дом. Ак домдун жанында, биринчи подъездин алдында. Могу жерге келгенден ары көздөй 25 метр басканда, азыр 25 метр могу жерге басып келдик. Оңго кайрылабыз. Мына, могу жерде жазылып турат «Стоматология» деп, Краснодарская 57, корпус 1 деп. Мына, могу эшиктен киргенде экинчи этажга чыгып барабыз. Охо, досум, эй, сууктун баары сага өткөн окшойт, а? Айтпа, досум, айтпа. Жашоо ушул жерде экен, жашоо. Жыргап атасың да, жактуу. Жетинчи асманда учкандай болуп эле. Өтө сонун экен. Баягы мен өзүм ачып коеюнчу, кана, салфетка менен, досума өзүм. Мээрим төгөсүңбү? Мээрим берейинчи, үйлөнгүн чоң досум, эми өзүм коеюн монтип. Мээрим төк. Молодец. Сынап, суук өтүп кетиптир, ай. Суук, ооба. Таксиде ысык суук боло бербей. Өтө сонун экен, эй, жигиттер, келгиле. Машалла, досум азыр фитобочкада 20 мүнөт олтурду, суук өтүп кетиптир, эй. Бирокчу вообще тери куюлду да. Анан дары чөптөрдөн аралашкан, бал аралашкан аралашманы денесине сүртүп, монтип бешикке бөлөгөндөй кылып ороп жаткырып койду. Кандай болуп атат, досум, жакшыбы? Өтө сонун, сонун. Денең кызып, бүт бар жериң бошотуп, бошошуп. Ощущение башкача. Өтө сонун. Молодец. Желкем талыйт эле, желкем талыйт дейсиң. Сонун, досум, берге келип түшүп, өзү сезбесе айтып жеткизиш кыйын экен. Келиш керек дейсиңби? Келиш керек, келиш керек. Өзү менен айтып жеткизе албайсың, ох. Заранее айтып келиш керекпи, эмне кылып келиш керек, аке? Алдын ала бир жазылып коесуздар. Чалып, а? Чалып, алдын ала. Номерлерге. Номерлерге чалып койсоңуздар, анан запись кылып жазып коебуз биз. Ушу айтат эле да, могу жерлерим талайт дейт да, булчу только досум, укалап кой депчи. Таксиде да кечке. Желкелерине тузуйт да, бул жерге отура берип кыймыл жок. Азыр досум фитобочкада 20 мүнөт отурду, терлеп, суук өтүп кетип, бирок аданчы бияка. Анан кийин жанагы аралашма чөптөрүңүздөн бал аралашканды сүркөп, мындай жаткырып койдуңар, кызыды бияктан, анан терледи. Андан кийин биякты эзип, массажды кылдыңыз. Тыйыны канча болот? Эми тыйыны мына Москвабардан келсеңер, силердин клиенттериңерге 800 рубльден болот. 800дөн. Силердин атыңардан айтып келген болсо, 800дөн болот. Болду, бериңичи, 800дөн, а? 800дөн болот, а. Заранее чалып келебизби? Заранее, алдын ала кабарлап, чалып бересиздер, жазып коебуз. Келген убагыңарда бош болот, сразу түшүп, анан кетесиздер. Аял кишилерге дагы, туугандар, эжелерди, жеңелерди, карындаштар, келиңиздер, кудай кааласа. Келсеңиз, аялдарга аялдар карайт. Эркектерге эркектер. Эркектерге эркектер карайт. Хижамага дагы бир токтолуң, канча тыйын? Хижамага токтолсок, хижама банкасы ичинде, банкасы одноразовый болот, бир адамга бир иштетилет, болду. Ошо хижама банкасы ичинде 1800 болот. 1800. Банкасын дагы бересиңер, хижаманы кылып бересиңер, 1800 болот. 1800. Кийинкисине келсе, банка менен 1300 болот. 1300. Банканы алып келет, өзү гана иштесе болот, башка бирөөгө иштесе болбойт банканы. Туугандар, чалып байланышабыз. Ден соолукка карап, ден соолукка кам көрөлүк. Чалыңыздар номерлерге. Кыргыз боордоштор мына өздөрү чакырып, элге биз дагы жардам берелик колдон келишинче деп, мына 800дөн кылып берди. Заранее чалып келип, колдойлук, бири бирибизге жардам берелик, ушундай ишкерлерди өнүктүрөлүк, өзүбүзгө келелик, кудай кааласа. Аманда туруңуздар. Жарнамалар боюнча өйдөдөгү номерлерге кайрылсаңыздар болот. Келерки видеодон көрүшкөнчө, туугандар.